Кыргыз музыкасын тарыхындагы туңгуч музыка изилдөөчү, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, Кыргызстан Ленин комсомолунун сыйлыгынын лауреаты, эл агартуунун отличниги, ардактуу профессор, Кыргыз Республикасынын эл артисти Балбай Алагушев. Мен атам Комусчу болгондон кийин Муратали Күрөнкөй Карамолдо Ороз Еврай Тумановтор биздин үйгө келип күчөтүшүп тамак ичип алар жалаңаш өлүшүрдө машина жок вот ат менен жүрүшүшөт 4-5 ошолорду барып көз алдыма элестетти вот ошон үчүн мен атактуу адамдардын бала кезимен көрүп ошолордун ырдагандарын черткен күүлөрүн угуп мен ушул кишилерди болбосо мына ушул кишилердин чыгармачылыгын иликтейин деп калдым да анан эми бул залкарлар 5-6 болушу ат менен жайлоого барып малчылардын арасына концерт берип түнөп тамагын ичип сыйыр матына бөлөнүш Балбай Алагушев 1936 жылдын 5 майында Ысык Көлдүн Тоң районуна караштуу Кызыл Дөбө айылында туулган. 1959 жылы Кыргыз мамлекеттик университетинин филология факультетин, 1973 жылы Мураталы Күрөнкеев атындагы Кыргыз мамлекеттик музыкалык хореография окуу жайын бүтүргөн. Ошол эле жылы музыка таануучуларды даярдай турган бөлүм жоктугунан улам. Аталган окуу жайдын Кыргыз эл аспаптар бөлүмүн бүтүрүп, оркестрдин артисти, балдар музыкалык мектебинин мугалими деген адистикке ээ болгон. 1974 жылы СССР Комсомолдор Союзуна музыка таануучу катарында мүчөлүккө кабыл алынган. Балбай Алагушевтун 1959 жылы биринчи макаласы Кыргызстан пионерлер гезитинде чыгып, өзү дагы ошол гезитке иштеп калат. Көп өтпөй Кыргыз радиосунун чакыруусу менен радионун музыкалык редакциясында редактор болуп иштеп, тажрыйбасын уланткан. Ошол күндөн баштап музыкага болгон кызыгуусу артып, атактуу шайырлардын аткаруусундагы чыгармаларды жаздыра баштаган. Кыргыз радиосунун алдындагы алтын казынаны түзүүдө Балбай Алагушевтин эмгеги зор. Ыбырай Туманов, Муса Байетов, Шекербек Шерикулов, Асылбек Ишманбетов жана башка аткаруучулардын күүлөрүн жаздырган. Ошону менен катар эл шайырлары микрофондо аттуу уктуруу уюштуруп, Осмонкул Бөлөбалаев, Саякбай Каралаев, Алымкул Үсөнбаев, Ыбырай Туманов, Саид Бекмуратов, Эрке Сары Бекпасаров, Асылбек Ишманбетов өңдүү залкарларды студияга чакырып, бул уктуруунун алгачкы санын Райкан Шүкүрбеков өкө обого алып чыгышкан. Баалуу уктурууларды радионун алтын казынасына калтырып, грам пластикага жаздырган. Кыргыздын обондуу ырларынын жыйнагын, профессионалдык музыкалык энциклопедиясын, Кыргыз улуттук филармониясына арналган жана башка көптөгөн 50 жакын музыкалык китептерди жарыкка чыгарган. жылы 7-июнда Азаттык радиосуна кирип, Талант тагдыры, Ырдап кой, Күйлөр баяны, Бабалардын мурасы деген уктурууларды даярдаган. Ошол уктуруулардын негизинде Таланттардын тагдырынан деген китеби жарыкка чыккан. Келечектин муундары билсин деп Өмүрүмдүн барактарынан деген китебин биринчи томуна журналисттик чыгармачылыгынын башталышындагы макалалар, очерктер,
сүрөттөмөлөр, андан кийин адабиятчы, энциклопедист, өмүр бою жан дүйнөсүн гүл азыгы болгон атактуу шайырлар, алардын чыгармачылыктары жөнүндө жазган макалалар кирген. Балбай Алагушов, композитор Мукаш Абдраев менен бирдикте биринчи жолу жалпы билим берүүчү мектептердин 5-чи, 6-чы, 7-чи, 8-чи класстарына ырдоо, музыка окуу китептерин жана музыка терминдерин сөздүгүн түзгөн. Автордун баалуу китептери, куну кымбат архивтик материалдары, устат Шакирт салттык музыка борборунун маданий агартуучулук багытындагы иштеринде өтө зарыл. Табылгыс мурастар экендигине борбордук жамааты баса белгилейт. Эки миң бешинчи жылы аталган уюм ачылган күндөн тартып, залкарлардын тарыхы, маданий агартуучулук, журналистика тууралуу баалуу кеңешин, акыл насаатын айтып, борбордун жамааты менен тыгыз кызматташып келет. Шондоганды кей сызмакчы болдың сызықтың Ирманастың бұлына Саяқтайды 62-ші жылы Лаузинка студия бар чақырғанда ал ел арасында айтып жүргенше айтпай ғой болды. Анан айламыз кетип тегерегіне ұшындай мені алып алып кишилерди моитип жаңдагандан кийин анан күбүлөп айта баштаган. Сакен маселе могу төрдө отуруп айтса ушу чамынып отуруп деп босогого жетип барчу. Сөзүм баарыбызга, баарыбызга бакыт абай, узун өмүр, карылыктын капканына түшкөнгө чейин жашарла, карылыктын өзүнүн рахаты бар. Ошон үчүн чоң рахмат. Кудай атаа мен бактылуумун үйбүлөм бар. Байбичем ама айданамам жылдан эсен. Балдарым жакшынакай, жакшы неберелерим да жакшы. Мен алар менен сүймөктөнөм. Өлсөм сөөгүм ыраазы, түрүү кезде көңүлүм ыраазы деп.